Бизге кезеке туруп, акчанын бир азын гана берсеңиздер, биз сиздерге каалаган үйүңүздөрдү алып беребиз деп. Өздөрүн турак жай кооперативи деп эсептеп алган компаниялар дээрлик 1,5 миңден ашык кишини алдаган. Алардын алдаган суммасы жалпы 1 миллиард сомго чейин жеткен. İçki İşler Ministerliğinin bergen maalımatı oyunca, oşondoy kampanyalardan 15'ten aşığına kılmış işi kozgolup işleri toktotuldu. Alemi, akçalarını salıp üy alabız degen jarandar 1 milyondan 3 milyonga çeyin akçalarını salıp koyuşkan. Ушундай эле үйдөн алайын деген 35 000 доллар болчу улагында. Үй алам деген акчасын кооперативге кармата калгандардын бири Асел Баялиева. Жалгыз бой эне, 4 баласы болуп патерде жашаганына тажаган. Шарты жакшы деп мактаган Ихсан кооперативине былтыр 10 000 долларын берген. Убада боюнча 6 айда үйлү болмок. Анан баягы эле курган карапайым адамдар болуп атат, чынын айтканда. Мен чогултканым ушу 10 000 долларым бар эле. 10 000 долларым мен үйдү ала салайын деп баягы жакшы ой менен салдым эле да. 6 айдан кийин ошо үйдү бермек, ушундай эле 2 комната үй алсамбы деген оюмда. Анан мына болгону июндун 25-инде алмакмын. Июндун 25-имиз жаз келди. Буга окшогон компанияларга алдангандардын саны 100 деп саналат. Миллиондогон каражатын алып, элди зыркыраткан компаниялар булар. Агы КЖ, Жилье Грант, Элдик Групп, Ихсан Групп, Береке ЛТД, Дарим Хаус, Ордо Мыраз, Эмстрой Групп, Эслайн, Биринчи Туракчай Кооперативи, Ансар, Ипотека, МПК Кооператив, Нью Миллениум, жана Эл Биримдиги. Мектеп кетсем же дагы суроо берилбеш үчүн азырлай айтып коеюн. Bir neçe İksan grup degen bar, Bereke grup, Ansar grup, Birinci Turak Jay, Finko, Ok Platforma de, Golden Cash degen, Toltura, Piramide boyunca kampanyalar iş kozgolup, mümkünde tergöçleri jürüp atat. Бирок эми бул жерде tergöçülör kolundan gelgen hareketti jürgüzüp atat. Siz aytkanda akça karajatı çıkıp ketken, bul жерде көп бардыгы бирдей эмес, ар иштер ар түрлүү. Акча каражаттары чыгып кеткен компанияларды өндүрүү кыйынга туруп атат да. Мындай компаниялардын сос тармактардан жарнамасы да күчтүү. Өзгөчөлүгү кыска мөөнөттө турак жайлуу болуп калууга кызыктырат. Анын үстүнө белгилүү адамдардын кейүнү да азгырылып ишенишет. Акыры алданганын түшүнгөндөр аргасы жок арыз жазышат. Азыркы учурда жарандардын кайрылган арыздары боюнча кылмыш иштери козголуп, мыйзамдуу чаралар көрүлүүдө. Кылмыш иштери кылмыш иштеринин басымдуу бөлүмү тергөөлөр аяктап сотко жөнөтүлдү. Азыр сот чечимдери күтүп жатабыз. Милициянын маалыматында учурда 1524 адам жабырлануучу болуп табылган. Жалпы келтирген материалдык зыян 901 миллион 726 миң 29 сомду түзөт. Андан өндүрүлгөнү 108 миллион 855 миң 713 сом. Мындан улам укук коргоочулар эскертет. Бир адамдын колундагы жеке компаниялардан батир алгандан этият болгоноң. Андан көрө ишенимдүү мамлекеттин гана кепилденген турак жайынан алуу керек. Асылбек Баялиев, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.